Амансыздарбы, туугандар, эй? Сиздер менен алгачкы амандашып алайын. Саламым айтам сиздерге, саламдашып алайын. Ал жай сурашканча кишине алыркы менен беркиден кабарлашып алайын. Конушум алып, кичине кооз кептерден жаяйын. Чертмегим алып, кичине четинен сөздү салайын. Бүгүн ырыстуу жакшы күн экен, туугандар, ырдабай кантип калайын? Ырдамак турсун, тим элең ырыстуу кептен табайын. Аны мунудан ыры козгоп, мындай ай чырайлуу, нур жүздүү, күмүшүндүү күндүздү жеңелерге жагайын. Ой, айланайын туугандар, бүгүн өзгөчө жакшы күн болду. Гүлсүйүн агай, кемпир экөө эле жашашы эле. Бүгүн бул үй ким эле меймандарга толгон үй болду. Баятан бери байкасам, саат 8ден бери карай бакылдап чыккан болду. Эми, айланайын туугандар, байкап көрсөм, карачы, дасторкон толот тамак аш, төркүн даамың аралаш. Бүгүн агайымдын үйүнө бир жакшы меймандар келиптир, 10-15ке чамалаш. Ушундай жакшы күндөрдө эмнени керек аябаш? Айланайын туугандар, келгениңер кут болсун. Ушул агайымдын үйүнө оомийин деп ак бата бергениңиздер кут болсун. Алтындай болгон убактыңыздарды бөлгөнүңүздөр кут болсун. Биздин Кочкор деген кандай жер, билесиздер, туугандар. Кочкор деген майдай жер, жакшылык болгон башаты, жапжарык аткан таңдай жер. Ырдайын ырдым болжолун, ырыстуу жерим Кочкорум. Айтайын ырдым болжолун, ардактуу жерим Кочкорум. Кошуп ырдап ырымды, кооз кебимден кошкоюн. Берилип ырдап бүгүндүр, бекерге кантип токтоюн? Эми, айланайын, Сүйүн агай, өзүңдөн ырдап коскоюн. Ой, бир кезде сиздер менен тааныш жан эле, көп өнөрү бар эле. Тиги мекени болгон кичи мекени тетиги Бишкек деген шаар эле. Ал эми Бишкекте бир топ жыл директор болуп башкарып келген турбайбы. Бир топ иштерди бул киши аткарып келген турбайбы. Анан Бишкектен топтоп тажрыйба минтип, өз Кочкоруна, карачы, даңкталып келген турбайбы. Аргымактай жулкулуп, тапталып келген турбайбы. Тажрыйбасы мол болуп, такшалып келген турбайбы. Эми, айланайын туугандар, сизге дагы, агай, рахмат. Байкап көрсөм, агайдын сакадай бою сары алтын, баскан иси дагы алтын. Тетигиң иштеп турса, биздерге жакшынакай иш болду. Бул агайыбыз келгенде ишибиз жылып, алдыга өзүнчө сонун күч болду. Анан алган жары жарашып, минтип көкөлөк учкандай куш болду. Эми, айланайындай туугандар, ушинтип кайрылып кетип тургула. Ары бери өткөндөн агайга көңүл бургула. Эми, айланайын, карачы, байкап турсам, туугандар, кыргыздын жакшы сөзү бар: «Кул көрөгөч кыргыз көзү бар». Баягы баатырдын атын алыстан ук, жанына келсең бир киши. Аны да жаркырап айтып берейин, ар кимдин келсе билгиси. Бул Азамат деген жигитти биз теледен көрүп жүрчү элек. Аябай сонун ырдайт деп ардактачу элек, сүйчү элек. Азамат чыкса сахнага, теледен көрсөк биз дагы тим эле телмирбей сонун күлчү элек. Айланайын, Азамат ага, ырдасаң ырың жарашат. Ушу сонун үндүн ээси деп сени миллиондогон элдер карашат. Өзүңүз жүргөн жерлерден ыр күлкү менен таң. Мынтип байкасам, менин да оюмча, бул турмушта, туугандар, ар нерсе болот жолунча. Эми, айланайын, Азамат ага, ырдаган ырың жарашсын. Ушул Азамат ырдап койсун деп атпай элиң той самашсын. Дагы жакшылыктарга ушинтип башаты болуп той жарашкын. Андан бери байкасам, ат башынын тукуму, аябай айтам ушуну, өзгөчө сонун жердин тукуму. Созуп айтам доңушуну. Жана биринчи ирет көргөндө, көңүлүмдү бөлгөндө, жанагы Өскөн деген баланын бир тууганыбы деп биринчи билбей туруп тааныдым, өзүңүздү бааладым. Карачы, көздөрү дагы окшош, сөздөрү дагы окшош. Карачы, таланттары той башкача, ат башыдай момундай жерлери дагы башкача, ашып келген долондой белдери дагы башкача. Булардын үндөрү тунук таптаса, мендей болгон ырчыга айып болоор айтпаса, жарашып турат мактаса. Эми башкасын айтып не кылам? Ой, айланайын, агайлар, барсызбы, баардыгы шайма шайсызбы? Момунда мени тарткан телефонго. Жылдызбек деген агабыз жылдыздай болуп жайнайбы, анан кечке эле мени сайратпай, өзү да ырдап сайрайбы. Тетиги айтылуу көлдүн баласы, көл деп болгон санаасы, көркөмдүү жигит. Карачы, карасам көзгө толумду, бул Жылдызбек деген агамдын келбети сонун, солумду. Талай жолду талыкпай баскан адам турбайбы, тетигиң ак жалаң сулуусуна жаккан адам турбайбы. Ой, Гүлбарчын жеңе, барсыңбы? Бери жака келсең болбойбу, бери жак, бери жакты болбойбу? Ой, мени делең ойлойбу? Асмандан учат миң барчын, ал эми жерде жүрөт бир барчын. Көктөн учат миң барчын, ал эми көмүскө жүрөт бир барчын.